бүгүнкү болгон тренинг неси өзгөчө болду жана неси жакты? Негизинен бул тренинг, мындай тренингдер азыркы учурда айыл жергесинде азыраак болгондугуна байланыштуу. Азыр ар бир мектепте көп эле боло бербейт. Бир жылда бир эле жолу болгондугуна байланыштуу биз бул тренингге өтө кызыгуу менен катышып, өтө берилүү менен катыштык. Эмнеге дегенде кыздардын укугун коргоо бул кеңири тармак болгондуктан биз ошол укуктарыбызды, өзүбүздүн укугубузду билип, өзүбүздүн укугубуз менен кошо милдетибизди да билдик. Ошону менен бул тренингдин өзгөчөлүгү мен үчүн кыздардын укугун коргогон коом, башкача айтканда уюм бар экенин билген эмесмин. Азыркы учурда ушул уюмдун тренерлери келип, эң мыкты сонун тренингдерди өтүп бергенден кийин, ошол жерде уюмдун аттары жазылып тургандан кийин гана ушул уюм жөнүндө маалымат алдым. Ошондой эле биздин Кыргызстанда дагы көптөгөн кыргыз кыздары өздөрүнүн укугун билүү максатында чет өлкөлөргө чыгып, ошону менен бирге эле тренер катары дагы көптөгөн кызматтарды кылып келе жатышыптыр. Мен бүгүнкү уюмга өтө чоң ыраазычылык билдирем. Эмнеге дегенде бул уюм бир гана Кыргызстанда гана чектелбестен чет өлкөлөргө чейин барып, Кыргызстандын ар бир айыл жергесинде, айыл кыштактарында дагы ушундай кеңири маалыматтарды берүүсүн каалайм. Ошондой эле бүгүнкү өткөн тренерлерге дагы чоң ыраазычылыгым. Анткени бул тренерлер болбогондо биз мындай маалыматты ала албайт элек. Бул тренерлердин жашоосунда көптөгөн ийгиликтер болуусун каалайм. Чоң рахмат.